Кыргызстанын элин азыр таза шайлоо күтүп атат. Алдыда жогорку кеңештин 7-чи чакырылышына депутаттарды шайлоо жылдагыдан бир топ айырмачылыктар менен өткөнү турат. Тагыраагы 90 депутаттын 54-ү пропорционалдуу же партиялык система, ал эми 36-сы мажоритардык бир мандаттуу система аркылуу тандалат. Партиялар жалпы добуштун 5% чининен ашканда гана шайлоодон өттү деп саналат. Ал эми тизмеде 54 адамдын гана талапкерлиги көрсөтүлүшү зарыл. Тизмеде мурдагыдай эле гендердик квоталар сакталышы зарыл, деди БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова. Талапкерлерди көрсөтөт. Талапкерлердин саны ар бир тизмеде 54-төн ашпаш керек. Ал эми ушул пропорционалдуктун боюнча ушул квоталарды ушул социалдык группалардын өкүлчүлүгүн камсыз кылуу максатында ушул толуу менен мурдагы квоталар сакталып, анан инвалиддүүлүк боюнча менен жарандар үчүн этникалык азчылыктардын өкүлчүлүгүн камсыз кылуу үчүн ошондой эле жаштардын квотасын кичине күчөттүк. Өлкөдө бир мандаттуу округдар шайлоочулардын санына жараша бөлүштүрүлдү. Республика боюнча жалпы 3 600 000 ашуун шайлоочу бар. Буга байланыштуу 36 бир мандаттуу округ түзүлгөн. Эреже бар, ар бир округда тең сандагы шайлоочулар болуш керек. Анан 20% плюс минус болушу мүмкүн деп. Ошондой эле бирдиктүү аймактык округ болуш керек. Чектешпеген территориялар округдарга киргизиш керек. Андан сырткары административдик территориалдык бөлүнүш эске алынат деген. Ушул үч эрежени негизинде ушундай округдар бөлүндү. Ал эми Нарын облусунда 209 101 шайлоочу каттоодон өткөн. Буга байланыштуу облуска 2 1 мандаттуу округ бөлүштүрүлгөн. Алардын бири Кочкор, Актала жана Жумгал райондорун камтыган номер 32 Кочкор шайлоо округу. Ошондой эле Нарын, Атбашы райондорун жана Нарын шаарын камтыган номер 33 Нарын шайлоо округу. Добуш берүү жалпы 169 шайлоо тилкесинде жүргүзүлөт. Бүгүнкү күндө облус аймагынан 6 талапкер бир мандаттуу шайлоо округунан катышууга карата борбордук шайлоо комиссиясына арыз бериш. Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга ылайык талапкерлердин документтерин борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан кабыл алынат. Биздин Нарын округуна 2 талапкер, бүгүнкү күндө Катышаарына билдирип арыз беришкен, ал эми Кочкор округуна 4 талапкер катышаарын билдирип арыз беришти да. Шайлоо күнү шайлоочуларга 2 бюллетен берилет. Бирөө бир мандаттуу округдан көрсөтүлгөн талапкерге, ал эми экинчиси партиялык тизмеге добуш берүү үчүн. Ал эми өзгөчө категориядагы тагыраагы каттоодогу дарегинен башка жакта тургандар бир мандаттуу шайлоо округунда шайлай алышпайт. Аскер кызматкерлери, убактылуу кармоочу жайдагылар, ооруканада дарыланып жаткандар партияларга гана добуш бере алат. Нарында мындай категориядагы жарандардын саны 169 түзөт. Мисалы, аскердик кызматты өтүп аткандар Нарын облусунда өзүнүн туруктуу адреси башка жерде болсо, алар бир мандаттуу округ боюнча шайлай албайт Нарын облусунда. Жанагы бирдиктүү тутум менен бирдиктүү округ боюнча пропорционалдык тутум менен шайлоого гана катыша алат. Кыргызстанда таза эмес өткөрүлгөн шайлоодон улам 3 жолу бийлик күч менен алмаштырылганы анык. Андыктан кезектеги шайлоодо административдик ресурс колдонууга мыйзам чегинде тыюу салынат. Эгер мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштеген жаран шайлоого катыша турган болсо, анда ал кызматын тапшырышы керек. Мындай иш аракет административдик ресурсту колдонууну жокко чыгаруу максатында жана добуш сатып алууну алдын алуу чараларынын бири катары бааланууда. Мыйзамда кандай кылса ошондой гана шайлоону өткөрөбүз. Биз шайлоо алганда коомдук коопсуздукту камсыздайбыз, тартипти камсыздайбыз, мыйзамга кийлигишүүнү токтотобуз. Мына укук органдар менен азыр кеңеш сүйлөштүк, аларга четкий установкалар берилди. Мына ошентип биз элдин күтүп аткан таза шайлоосун биз уюштуруп беребиз. Эң негизгиси шайлоону тынч жана уюшкандыкта өткөрүү үчүн участкаларды материалдык техникалык жактан жабдоо, үзгүлтүксүз жарык, интернет байланышы жана жугуштуздандыруучу каражаттар менен камсыздоо зарылдыгы бар. Бул үчүн тиешелүү тараптарга милдеттер жүктөлүп, даярдыктар жүргүзүлүүдө. Гүлзат Мокенова, Айдин Төлөбек уулу, Өлкө Деми, Нарын шаары.